Оюм боюнча муфти өлгөнгө чейин болуш керек. Ушул муфтиди биз калтырышыбыз керек. Максат ажы өлгөнгө чейин, 100гө чыксын, өлгөнгө чейин калтырыш керек. Ошондо бирөө муфти болом деп ойлобойт. Анан 100гө чыгып өлүп калса, ыйлап ыйлап көп, анан дагы бирөө шайлайт эле. Ошого кетишип өтүшүбүз керекпиз. Муфти түбөлүк шайланыш керек. Түбөлүк деген кандай? Ошол өзү арыз жазмайынча же бейишке кетмейинче. Адамдар ошону үмүт кылбайт муфти болом деп. Болгону тетир дуба кылышы мүмкүн, а так үмүт кылбайт. Экинчи маселе болот: эгерде сен диний билим алып туруп, мамлекеттик кызматты иштеп, ошол жерде өзүңдү таза мусулман катары көрсөтө алсаң, ошол сенин дааватың. Ошол сен сөзсүз түрдө молдо болуш шарт эмес. Бул акыркы вариант. Такыр болбой калса, молдо болуп, жаназа окуп көмө бересиң баардыгын. Болбосо мамлекеттик кызмат кылыш керек болсо, президент бол. Мына Режеп Тайип Эрдоган президент, 15 жылдан башкарды. Ошо молдо, ошо молдо, даават, мынакей дааватчы. Ясин сүрөсүн окуп, эсиң оют. Ошо молдо, мадраса бүткөн, имам хатип лицейин бүтүргөн молдо. Мына президент болуп, азыр бүтүндөй ислам дүйнөнүн баардыгын башкарып атат. Эмне үчүн болбош керек? Ушундай болуш керек, керек болсо.